Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ошский райондо жайгашкан Мунара Строй курулуш компаниясы курган, бүткөн ушул жаңы домдон, алтынчы этаждан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Квартирабыз алтынчы этажда жайгашкан, үч бөлмөлүү, сквозная планировка. Анан мына сыртын караңыздар, өтө бир богатый, сонун кылып бүткөргөн, өтө богатый болуп көрүнөт экен, көрдүңүздөрбү? Ачкычтары деле тапшырылыптыр, эшиктерине илип коюптур. Азыр мен кирип карасамчы. Так, эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Строй компания Мунара Строй Ошский райондун өзүнөн мына шарк тарапка карап түз жүрөсүздөр. Бул жер ошондо Артыкова көчөсү болуп атат. Артыкова көчөсүнүн боюнда болуп калат. Дальше кетсеңиздер, уже ал жагы шарк ошол. Эми бул жер Ошский район деп аталат да, кыйын жери деле жок. Анан мына Дадабай ата кафесинин артындагы Эльф Стройдун домдору, алты этажча, ошол жактан эле келсеңиздер болот. Достор, квартирага келип калдым. Алтынчы этажга чыгасыздар. Бул жак ошондо лестница болуп калат экен, бул жак лифт, лифттин местосы. Чыксаңыздар эле, мына биринчи квартира сатыкка чыгып атат, ремонтко берилиптир. Эмнеге дегенде, мына ключтөрүн уже тапшырылып, даярдалган. Так, үч бөлмө, алтынчы этаж, сквозной, квадратурасы 115 квадрат метр. Өтө бир чоң, сонун экен. Баласы көп семьяларга өтө бир бап келген квартиралардын бири. Бул ошондо баарыңыздар билген зал, конок бөлмө. Бул жагы ошо чоң жолду карайт экен. Так, бул жака өтүп кетсек, азыр башка комнаталарын көргөзөйүн. Эми бул Ошский район деп коет. Бул жерде эми как центр катары эле эсептелинет, билишимче. Бул родительский спальный, мына жакта өзүнүн санузели бар. Так, эми могу душка киреличи, жүрүңүздөр. Бул, менимче, как детская комната катары эсептелине берет. Так, и бул жака өтсөк, баарыңыздар билген кухня, чоң балкону менен. Мына байкаңыздар, балконун көрдүңүздөр, айнектерди, эшиктерди даярдап койгон уже коюп. Ал жагынан маселе жаралбайт. Отопление түткүчүлөрү чыгарылган, канализациянын трубасы дегендей. Бул кыскасы кухня болду. Эми жүрүңүздөр, санузел, гардеробторго дагы кезек келип калды. Бул жак негизги кирүүчү эшик квартирага. Оң жактан баштайлычы. Бул эми киргенде эле эмне керек? Ажаткана керек. Бул жак болсо, охо, базар жок, өтө чоң экен санузел. Мына жак болсо гардеробный. Байкаңыздар, 115 квадрат метр баасы. Анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, аракетти кылып алып коюңуздар.